Саламатсыңарбы? Дүйнөнүн географиясы, өлкөлөр жана аймактар боюнча 11 класстар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы Европанын аймактары. Европа дүйнө бөлүгү Евразия материгинин батыш бөлүгүндө орун алган. Европанын аянты 10 миллион километр квадрат. Аймагынын ичинен 730 миң километр квадрат аралдар ээлейт. Эң чоң аралдары Жаңы жер, Франц Йосиф жери, Шпицберген, Британия, Ирландия, Корсика, Сардиния, Сицилия, Крит. Ошондой эле жарым аралдары Скандинавия, Пиреней, Апеннин, Балкан, Кола. Европа түндүгүнүн жана түндүк батышынан түндүк Муз океан жана анын деңиздери менен чуулганат. Ал эми батышынан жана түштүгүнөн Атлантика океаны жана анын деңиздери, ал эми түштүк чыгышынан туюк Каспий көлдөрү менен чуулганат. Европада 65 өлкө жайгашкан, анын ичинен 50 өлкө эгемендүү, 9 өлкө көз каранды өлкө, 6 өлкө таанылган эмес. Европанын өлкөлөрү бири-бирине жакын жайгашкан, аймагы чакан, транспорттук байланыштары жакшы өнүккөн. Кошуна өлкөлөрдүн чек араларда табигый тоскоолдуктар жок. Көп өлкөлөр деңизге жакын жайгашкан. Европанын башкаруу формасы боюнча 12 өлкө монархиялык өлкө, анын ичинен 11 өлкө конституциялык. Мамлекеттик түзүлүшү боюнча 6 өлкө федерациялык түзүлүштө, калган 44 өлкө унитардык түзүлүштө. Европа дүйнө бөлүгү 4 аймакка бөлүнөт. Түндүк Европа, Батыш Европа, Түштүк Европа, Чыгыш Европа. Аймактарды бөлүштүрүү өлкөлөрдүн географиялык принцибине жана маданий жакындыгына, алардын тарыхый өнүгүшүнүн окшоштугуна негизделген. Европанын аймактарында бирден токтолуп өтөбүз. Түндүк Европа географиялык абалы. Түндүк Европа Европанын түндүк бөлүгүндө жайгашып, Атлантика жана түндүк Муз океаны менен чуулганат. Анын курамына Финляндия түздүгү, Скандинавия жарым аралы, Исландия аралы жана Шпицберген архипелагы. Түндүк Европага 5 өлкө кирет: Норвегия, Швеция, Финляндия, Дания, Исландия. Жаратылыш шарты: Муз доорунда Финляндияны дээрлик мөңгүлөп, ал муз каптоонун борбору болгон. Жеринин бетинде байыркы Скандинавия бөксө тоолору жана түздүктөр обочолонот. Түндүк жээк тарабында көптөгөн фьорд деп аталган кууш булуңдар көп. Исландия аралын муздардын жана оттордун өлкөсү деп аташат. Ал жанар тоонун таасири астында түзүлгөн арал. Анын үстүңкү бетинде лава платосу жайгашкан жана 150 жанар тоонун арасынан 26 жанар тоосу аракеттеги. Алардын ичинен эң активдүүсү Гекла. Исландияда 30га жакын гейзер бар. Булардын эң активдүүсү Стоккур. Ал 10-15 мүнөт сайын атылып турат. Климаты. Скандинавия бөксө тоолору климат бөлгүч катары эсептелинет. Анткени алардын түндүк батышы деңиздик мээлин климатта жатса, түштүк чыгышында өткөл континенттик климат мүнөздүү. Жаан чачындын саны деңиздик батыш тарабында 3000 мм болсо, чыгышында 600 мм. Жайы салкын, кышы жылуу, анча суук болбойт. Жаратылыш ресурстары. Скандинавия тоосу жана Финляндияда, Швециядагы Коруна темиркени, нефтинин жана жаратылыш газынын ири запасы Норвегияда түндүк деңиздин шельфинде жайгашкан. Түндүк Европанын токой ресурстары. Европадагы токойлордун 73% Финляндияда, 68% Швецияда жайгашкан. Алардын аймагындагы түздүктөр, дөңсөөлөр, тоо арасындагы токойлор менен капталган. Көбүнчө кызыл карагай жана карагай өсөт. Эң түштүгүндө ийне жалбырактуу жана жазы жалбырактуу,
аралаш токой өсөт. Калкы. Түндүк Европанын калкы 25 миллион киши. Калкынын саны боюнча биринчи орунда Швеция турат 10 миллион киши, ал эми калкынын саны эң аз Исландия 0,14 миллион киши. Түндүк Европанын жалпы калкынын 90% финдер, шведтер жана норвежтер түзөт. Калкынын жыштыгы 1 километр квадрат жерге 3 кишиден 130 кишиге чейин туура келет. Чарбашсы. Скандинавия өлкөлөрүнүн экономикалык өнүгүүсүнө табигый фактор таасир этет. Күйүүчү май ресурстарына Норвегиядан башка өлкөлөр ээ эмес. Өнөр жайы Түндүк Европанын алдыңкы өндүрүш өнөр жайы машина куруу. Швециядагы Volvo автомобили, андан башка электроника, станок куруу боюнча алдыда, Норвегия алюминий өндүрөт, жыгач иштет өнөр жайы Финляндия, Швеция, Норвегиянын экономикасына чоң салым кошот. Деңиз жээгиндеги өлкөлөр балык уулашат. Айыл чарбасы. Түндүк Европанын дыйканчылыгы буудай, картошка, кант кызылчасы, зыгыр өстүрүшөт. Мал чарбачылыгынын негизги тармагы сүт, эт багытындагы бодо малды, чочко, үй канаттууларын багышат. Исландияда, Норвегияда кой чарбасы бар. Ошондой эле Норвегия, Финляндияда бугуда багылат. Транспорту. Түндүк Европанын негизги транспорту деңиздик транспорт. Тоннала боюнча Норвегия биринчи орунда 5,18 миллион. Негизги порттору Швецияда Готенбург, Хельсинборг, Данияда Копенгаген, Федерика, Финляндияда Шельпвик, Хельсинки, Норвегияда Нарвик, Осло, Берген. Темир жолунун узундугу 23,19 километр, биринчи орунда Швеция турат. Табигый оор шарттарга байланыштуу Исландияда темир жолу такыр жок. Мындан сырткары түндүк Европада аба транспорту, деңиз астындагы түтүк транспорту жакшы өнүккөн. Батыш Европа географиялык абалы. Батыш Европа Британ аралынан тартып постсоциалисттик өлкөлөрдүн чек арасына чейин созулат. Ага түндүк деңиздин жээктериндеги түздүктөр, байыркы орто бийиктиктеги тоолор жана Альпы тоолуу аймактар кирет. Батыш Европага социалдык экономикалык жагынан өнүккөн өлкөлөр кирет. Бул батыштын чоң жети өлкөсүнө кирген Германия, Франция, Улуубритания, андан башка Австрия, Ирландия, Швейцария, Бельгия, Нидерландия, Люксембург кирет. Бул бардык өлкөлөр постиндустриалдык экономика мүнөздүү. Бельгия, Нидерландия, Люксембург бул үч өлкө биригип Бенилюкс деп аталат. Бенилюкс бул Батыш Европадагы саясий экономикалык бажы союзун түзгөн өкмөттөр аралык уюм. Жаратылыш шарты. Жаратылыш шартынын негизги өзгөчөлүктөрү рельефинин ар түрдүүлүгү, мээлүн алкактын деңиздик жана өткөл климатта жатышы, күрөң токой топурактарында жазы жалбырактуу токойлордун кеңири таралышы. Батыш Европа өлкөлөрүнүн жаратылыш ресурстары ар түрдүү. Көмүр бассейни Германиядагы Рур, андан башка Улуубританияда, Бельгия, Австрия, Нидерландияда тараган. Темир кени Франциядагы Лотарингияда, андан башка Германия, Улуубритания, Австрияда, Бельгияда жайгашкан. Ал эми баксит, калий Германияда жайгашкан. Климаты. Батыш Европанын климаты мээлин нымдуу, кышы жылуу. Батышында январдын орточо температурасы 6 градус Цельсий болсо, жайы салкын, июлдун орточо температурасы 16 градус Цельсий. Жаан-чачындын саны батышта 2000 миллиметр, чыгышта 800 миллиметр. Калкы. Европанын калкы жай өсүп жатат. Калктын өсүп толукталышы демографиялык саясаттын көргөн чараларына карабастан депопуляцияланып, калктын жаш курагы өзгөрүлүп, улгайгандардын үлүшү көбөйүүдө. Мигранттардын келиши менен өлкөлөрүнүн калкынын саны толукталып,
жаш курактарына оң таасирин тийгизет. Батыш Европа дүйнөдөгү урбанизацияланган аймак. Аймактын калкынын 70%-дан 90%-га чейин шаарда жашашат. Калктын саны боюнча Германия биринчи орунда турат. 82,8 миллион киши. Чарбасы, өнөр жайы илимди көп талап кылган жана жогорку технологиялуу продукция өндүрүүгө адистешкен. Машина куруу, химия өнөр жайы алдыңкы тармактар. Германия машина куруу боюнча дүйнөдө Япониядан кийинки экинчи орунда турат. Штутгартта атактуу Mercedes, Мюнхенде BMW, Вольсбургта Volkswagen автомаркасы автомобилдер чыгарылат. Франция Renault машинасы менен дүйнөгө таанымал. Айыл чарбасы. Батыш Европанын айыл чарбасы жогорку деңгээлде механизациялаштырылган. Алдыңкы тармагы мал чарбасы, дыйканчылыгы эгин, өнөр жайлык жана той өсүмдүктөрдү өстүрүшөт. Транспорту. Батыш Европада транспорттун бардык түрү жакшы өнүккөн, темир жолдору жыш жайгашкан. Өзгөчө Германияда, Бенилюкста жалпы узундугу 114 000 километр. Тез жүрүүгө ылайыкташкан темир жолду биринчилерден болуп Франция саатына 400 километр ылдамдыкта. Андан башка Германия, Улуу Британия курушкан. Батыш Европа автомобиль паркы боюнча Түндүк Америкадан кийинки экинчи орунда турат. Дарыя транспорту ички жүк ташууда мааниси зор. Кеңдик боюнча Рейн, Рона дарыялары жана узундук боюнча Темза, Дунай. Рейн дарыясы аркылуу бир жылда 300 миллион тонна жүк ташылат. Деңиздик транспорту дүйнөдөгү эң чоң транспорттун бири Нидерландияда, Роттердам жылына 350 миллион тонна жүк ташылат. Түштүк Европа географиялык абалы. Түштүк Европага Жер Ортолук деңизинин боюндагы Пиреней, Апеннин, Балкан жармаралдары жана аларга жакын бир нече аралдар кирет. Пиреней жармаралында жайгашкан өлкөлөр Испания, Португалия, Андорра, Гибралтар. Апеннин жармаралында жайгашкан өлкөлөр Италия, Ватикан, Сан-Марино, Монако. Балкан жармаралында жайгашкан өлкөлөргө Грекия, Албания, Словения, Хорватия, Босния, Чернегория, Македония, Сербия. Аралдык өлкөлөргө Мальта, андан башка Крит аралы Грецияга таандык, Корсик аралы Францияга таандык. Жаратылыш шарты. Жер Ортолук деңизинин боюндагы аймактар тоолуу. Жер кыртышы дайыма тектоникалык кыймылда болуп, тоо пайда болуу процесси уланууда. Бул жер титирөөлөр жана жанар тоолор. Везувий, Этна вулкандары, байыркы Помпей. Европадагы эң бийик чолку Альпы тоосундагы Монблан чокусу 4800 метр. Италияда жайгашкан, Грекияда Олимп тоосу жайгашкан. Климаты субтропиктик климаттык алкакта жатат. Жайы өтө ысык, кышы жаан-чачын көп жаап, абасы салкын, сел, ташкындар болот. Мамлекеттик түзүлүшү. Европада өлкөлөрү унитардык өлкөлөр, башкаруусу боюнча Испания абсолюттук монархиялык өлкө, Ватикан теократиялык өлкө, Португалия, Италия, Грекия парламенттик өлкөлөр. Калкы. Түштүк Европада 120 миллион киши жашайт. Калкынын орточо жыштыгы 1 километр квадрат жерге 100 адам туура келет. Калкы көп Италияда 60 миллион. Көп улуттуу өлкөлөргө Испания кирет. Испанияны бакстардын өлкөсү деп айтып коебуз. Чарбасы, өнөр жайы. Адистештирилген тармагы Токен өнөр жайы, машина куруу. Италияда Fiat маркасындагы машинасын экспортко чыгарат. Испанияда Ford Motor компаниясы приборлорду чыгаруу заводдору иштеп жатат. Италиядагы өнөр жайлуу үч бурчтук Милан, Турин, Генуя өнөр жайлуу шаарлары жайгашкан. Жеңил өнөр жайынан Италия бут кийим тигүү боюнча алдыда, Кытайдан кийинки экинчи орунда турат, экспортко алып чыгарат. Айыл чарбасы. Жер Ортолук деңизин жээгин Европанын башкы бакчасы деген атка конгон. Испаниянын түштүгү өзгөчө, Валенсияда испанча Уэрта бакча деп аталат. Бул жерде апельсин өстүрүлөт.
Апельсин экспорттоо боюнча Испания дүйнөдө биринчи орунда турат. Жылына 3,4 миллион тонна экспорттойт. Грекияда 90 миллион зайтун дарагы бар. Зайтун багы гректердин тынчтык символу. Жылына 690 миллион тонна зайтун майын экспортко чыгарат. Испания, Италия, Португалия айыл чарбасында жүзүм өстүрүүгө адистешип, өнөр жайында жүзүм чарабын чыгарууга адистештирилген. Транспорту жер толук деңизи менен чектешкендиктен кийин деңиз жолдору жакшы өнүккөн. Тез жүрүүгө ылайыкташылган темир жолдорду биринчилерден болуп биз жогоруда айттык: Франция, Германия, Улуубритания, андан кийин Италия, Испания курган. Альп тоолору аркылуу темир жана автомобиль куур жолдору курулган. Эс алуусу: туристтик индустрия эң жогорку деңгээлде Испания, Италияда. Туристтерди кызыктырган өлкөлөргө Португалия, Грекия, ал эми Андорра, Сан-Марино, Монако, чакан мамлекеттер туристтерди тейлөө негизги кириш алып келе турган тармак. Жер толук деңизинде жылына 220 миллион киши эс алат. Экологиялык проблемалары: түштүк Европада жаратылышты коргоо жана экологиялык проблемалар өтө курч. Туризмдин башаламан өнүгүшүнүн кесепетинен жер толук деңиз аркылуу танкерлердин жүрүшү, алардын кырсыкка учуроосу. Жылына 350 миллион тонна нефть ташылат. Жер толук деңизин жээгинде 18 өлкө чектешип 260 порт жайгашкан. Бир эле учурда 2,5 миң кеме, 5 миңден ашык кайык сүзүп отурат. Чыгыш Европа экономикалык географиялык кабалы. Чыгыш Европа өлкөлөрү Балтика деңизинен Кара жана Адриат деңизине чейин созулган бирдиктүү аймак. Чыгыш Европа өлкөлөрү географиялык жайгашуусу менен гана эмес, ошондой эле тарыхый өнүгүүнүн окшоштугу менен да бириккен. Булардын бардыгы мурдакы социалисттик өлкөлөр. 1991 жылы СССРнин кулашынын натыйжасында Чыгыш Европанын өлкөлөрүндө экономикалык реформалар жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күндө Чыгыш Европадагы социалдык экономикалык жагынан өнүккөн өлкө Польша. Чыгыш Европа өлкөлөрүнө Белоруссия, Венгрия, Болгария, Молдавия, Россия, Польша, Румыния, Словакия, Чехия, Украина, Эстония, Латвия, Литва кирет. Латвия, Литва, Эстония бул үч өлкө биригип Балтика өлкөлөрү деп аталат. Кээ бир адабиятта окумуштуулардын эсептөөлөрүнө караганда бул үч өлкөнү Түндүк Европага да киргизишет. Чыгыш Европанын эң ири өлкөсү Россия Федерациясын кошпогондо, анткени биз жогоруда айттык, Россиянын 22 гана пайыз аймагы Европага кирет. Эң чоң аймагы Украина. 603,7 миң километр квадрат. Андан кийин Польша турат 313 миң километр квадрат. Румыния 237 миң километр квадрат. Калкы: Чыгыш Европанын калкы 135 миллион. Россияны кошпогондо эң көп калк Польшада 38,6 миллион киши. Ал эми эң аз калк Молдавияда 4,3 миллион киши. Улуттук курамы: славяндар, белорустар, латыш, литвалыктар, молдаван, украин, орустар. Жаратылыш ресурстары: Польшадагы жогорку Силезия, Чехияда Карвин көмүр бассейндери, Румынияда нефть, газ, гидроэнергетикалык ресурстар Болгария, темир ресурстары Румынияда, Словакияда, жез Польшада, Румынияда, Болгарияда, баксит Венгрияда жайгашкан. Чарбасы, өнөр жайы: электроэнергетиканын 60% жылуулук электр станциясы берет. Ошондой эле ГЭС, АЭС маанилүү орун ээлейт. Эң ири АЭС Болгарияда, Козлодуй. Чехияда станок куруу, тиричилик техникасы жана компьютер өндүрүү. Польшада, Румынияда машина куруу. Венгрияда, Болгарияда, Латвияда электр тармактары, Польшада, Эстонияда кеме куруу өнүккөн. Айыл чарбасы:
Kalktı tamagaş bolgon muhtajlıktar kanagattandırat. İlim teknika revolüsyasının natijasında agroönerjay kompleksleri payda oldu. Чехия, Словакия, Венгрия, Польша, Балтика өлкөлөрүндө мал чарбасчылыгы, сүт, эт багытындагы мал, чочко багылып, дыйканчылыгына караганда алдыда. Дыйканчылыгында буудай, жүгөрү, жашылча, жер-жемиштер өстүрүлөт. Транспорту. Евразиянын чыгышы жана батыш бөлүктөрүн көптөн бери байланыштырып келе жаткан маршруттарынын кесилишинде жатат. Çıgış Europa'da transport sisteması kılımdar boyu kalıptanğan. Aldın korunda temir yol transportu turat, andan başka avtomobil, deniz transportu önügüdü. Bugünkü sabahızda Evropa'nın aymaqtarı jöndü bilim aldık. Keyinki sabahızda çet ölkölük Aziya jöndü jalpı malımat alabız. Salamatta kalıñızdar.